Майлың жетпей калды го бугай. Күйөөлөр эми бар экен. Окей, жүгенден. Неринде эле калып кетти го 19. Мына аттын басы майлы. Чоң ат экен бирок. Мына таран. Үстүндөгүсүн таран деп тамашалап коем. Мырзаланын небереси. Ботуштун бомба аты тартылып атат. Аябагандай чоң экен. Айгырга пайдаланам дегендер болсо, мына чалып байланыша бересиңер. Жалал Абад, Благовещенкада. Ушул мал базардын жанындагы эле кора жайда экен. Аттын ээси жанында турат. Афтан кел, досум. Ассаламу алейкум, дагы жол. Кандай, досум? Кел, жакшысыңбы? Бул аттын маалыматын берели. Маалыматы, досум, алдык элек, досум. Анан үйрүн эле алдык. Ошо жаз келе атат. Анан муну сын сыпатын алдык. Чоң экен э бирок. Өтө чоң. Фигурасы өтө зор. Кыргыз баарлашпы? Анан кыргыз деп берди. Ээси анан 3 жылдан бери үйрө коем деди. Ошо. Жакшы экен. Каердин аты түү? Түгү эменики, Нокендики. Нокендин атыбы? Ооба, Нокендики. Жакшы экен. Тааныгандар ээси. Жашы эмне болуп калды? Жашы 3 асы экен. 3 асы. Ошондой үйрүдө жүрөт деди. Видеолор эм бар деди, улундар эм бар деди. Бою канча? Бою 1,70ке бар. Ошондой бар. Чоң экен, э, субагай. Чоң. Узундак экен. Чындап. Жылкыны кылдай турган ат экен, э? Ооба. Колуна ала турган. Айып жок. Буту кол, ден соолук зорбу? Колу, ден соолугу таза турат, сүт чөп жеп. Кыйын корок экен, салган эле жейт экен. Жакшы экен. Баасы канча? Баасы ушу алганга 330 миң. 330 кеми бар, э? Ооба, кеми бар. Айгырга. Айгырга гана. Азыр улак жок, мен чаппадым, көрбөдүм. Ошо. Айгырга гана сатабыз. Бот коё тур, бери кайрып тур. Бирок чоң ат экен, э. Карачы мынаны. Оозу. Жашы 3 асы дейт. Маңдайы, түсү да керемет экен, э. Омуроо, төшү, палбандыгын карачы, чоңдугун. Айгырга гана, ошону эске туткула. Айгырга гана сунуштап атабыз. Бели, бою да бийик экен. Ботусу мына жака айдаган, жогору жака арт жагын тарталы. Туура айдери. Болду, кайты. Оңго солго буруп койчу. Нар жагыңа да бурчу. Болду, буягың оң жагыңа бур. Чоңдугун карачы. Заман чоңдугу болуп атат го. Ошонусуңардай чоң бээлер болсо, мына коюп, аргындаштырып, аралаштырып жакшы колдоно алсаңыздар болот экен. Автонун номурду айтып коелу: +996 771 менен 99 99 08. WhatsApp прямой бар, э? Ооба, ушунда бар. Эки тең бар. Ат могу мал базардын жанындагы сарайда экен, э? Шердебиз. Жакшы. Тилик кылып атабыз. Жакшы экен. Бул да айгыр багытында. Азыр маалыматын беребиз. Боту, бул жагы бастыр. Маалыматын беребиз. Анда эмесе сиздер толук көрүңүздөр. Каналга катталыңыз. Бээлерге жакшы айгыр таппай аткандар чалып байланыша бересиздер. Ары бери бастырчы. Мындай эси жанында кел, досум Автандил. Маалыматын бере берели. Бул өтө эле сулуу го. Айтмакчы, заман талабына айгырлар да, досум, чоң. Чоң экен бирок. Чоң экен, сулуу. Карым, бул деле үйрү, досум. Эми аны үйрүдө, жалаң эле үйрүдө жүргөн экен. Анан алдык, ушу үйдүгө деп сатып атабыз ушул. Үйрүдөн келген боюнча турган ат экен. Жашы эмне экен? Жашы 5 асы деди. Менин оюмча, бир 6 асы го дейм. Жакшы. Ошо эми дагы 4-5 жыл үйрө коет досум. Порода кандай? Орлов, кыргыз эмне? Аны аягын билбейм, досум. Сен билчи, айтчы. Билгендер жазсын комментарий. Бою канча чыгат? Бою 70ке чыкпайт. 65 менен ортосунда да. Ден соолук, буту кол зорбу? Жеп ичип эле турат. Зор, баары таптаза. Мына үйдөн келип, үйдөн турган экен да. Аркада сорун карачы, узундугун, Бардыгы тололугун. Өтө кооз, сулуу экен. Ооба, өтө сулуу. Айгырда көп жыл жүрүппү? Ооба, жалаң эле айгырда жүрүптүр эми. Айгыр аны балдары чоңойду дейт. Аха. Кызы бээ болду дейт. Жакшы. Жакшы. Бирок жакшы пайдаланыптыр да. Баасы канча? Баасын жакын эле айтайын, досум. 270 миң. Жакшы экен. Ботуш, бери айдачы, мен жакыныраактан тартайын. Өтө сулуу мал экен бирок. Карачы. Маңдайы, омуроо, туяктары, арт жактары, бели да узун экен. Мынаны карачы. Соорду тегиздигин, ар жак узундугун. Ботуш, нары жак айдачы, арт жагын тартайлы. Түз айдай бер, э? Түз бер, э? Болду. Оңго солго кайрычы, Ботуш. Тездиги тез окшойт, а? Болду оң жагы. Сууп калды. Аякта турган экен да. Онтойт экен могу жагын, кара. Болду, жарайт, болчу. Мына ушул ат айгырга. Жакшы кызмат кылган ошо үйрү кичине нарак биран кылды да. Жакшы.